Достор, жолго чыксаң, жорго мин. Менин жоргом буюрса эфирге даяр. Анда эмесе кеттик. Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу көрүүчүлөр! Коомдук биринчи канал жана Нурбаевс Лайф YouTube каналы, Авто Караоке долбоору. Бүгүн бизде конокто Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Асель Турдалиева. Жаз жаңбыры жайып келем, тах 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 тах. Бул заманда сүйүм келчү деп, тах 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 тах. Сагынычка батынамын, дале, дале сыздаймын. Кайда жүрсөң угатыр деп, жамгырырын ырдаймын. Эй, чогуу! Жашы өткөн жазы жамгыр булуттардай, ыйлай бердим бул жашоону уруттандай. Келе кара күлмүңдөгөн сүрөтүңө, ыйлай бердим ушул жазды унуткандай, унуткандай. Оп! Кызмат келсе, мен тияка бияка кайрып атам. Жамгыр мага гүл сенеңчилеп, тахти тахти тах тах. Бул заманда сүйүм келчи деп, тахти тахти тах тах. Сагынычка батынамын, дале, дале сыздаймын. Кайда жүрсөң угатыр деп, жамгырырын ырдаймын. Жашын төккөн жазгы жамгыр булуттардай, ыйлай бердим бул жашоону унуткандай. Кебе кара күлмүңдөгөн сүрөтүңө, ыйлай бердим ушул жазды унуткандай, унуткандай. Бул жерде дэнс театр да бар болчу да, алар билесиң да, жигиттер. Кырал деген. Болду да. Камчыбайке машина баспаймын. Камчы баптаган. Жашын төккөн жазгы жамгыр булуттардай, ыйлай бердим бул жашоону унуткандай. Кебе кара күлмүңдөгөн сүрөтүңө, ыйлай бердим ушул жазды унуткандай, унуткандай. Кеттик. Жашын төккөн жазгы жамгыр булуттардай, ыйлай бердим бул жашоону унуткандай. Кеде кара күлмүңдөгөн сүрөтүңө, ыйлай бердим ушул жазды унуткандай, унуткандай. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, өзүңүз кандай, салкын? Кандайсыз, сиз, жакшысызбы? Жакшы. Кош келиңиз Рахмат. Авто Караоке долбооруна. Сизди көргөнүбүзгө абдан кубанычтабыз. Биздин көрүүчүлөр да кубанып атат, мынакей кол чаап атат. Рахмат, рахмат, рахмат. Эртең бир байке салам айтып атасыз экен, Мурутжан байке экен. Ушу тааныйт окшойм, э. Алмаз байке. 20 жыл мурун го дейм, э, гүл алып келсе керек концертке. Ооба, ошонун Рахмат. ошонун акчасын сурап атам. Кандайсыз, Аселжик? Жакшы, жакшысызбы? Кудай Ден соолугуңуз, иштериңиз? Биз Сонун. кубанычтабыз. Чындыгында сиз азыр жанымда ырдап атасыз, мен жаныңызда отурам чогуу айдап. Анан эмнегедир баягы бала кезди эстеп кетет экенсиң. Мурун кайсы жылы чыкты эле бул ыр? Бул ырды мен 92 бүтүп, 93кө тосуп атканда Ошондо жаздыңыз. зонтикти көтөрүп алып чыккам. Ошону айтам да, ошо 93, 92 деп атасыз. Мен анда бир 7 жашта баламын. А, 7 жашта экенсиң. Ооба, 85пиз, 7 жаш, 7-8 жашта экенмин. Мектепке жаңы барган кезиң. Биринчи классмын. Анан чындыгында эми бул биз баягы угуп жүргөн эле ырлардан. Анан ким билиптир, ошентип бара бара ушул. Автокараокеден ырдап калабыз деп. Ооба, ошо ырды ырдаган эжеке менен бир машинеде биздин долбоордо чогуу эфирди өткөрөбүз деп чыкты. Мен аябай, чынын айтайынбы, мен ойлодум да, ушу баягы көп эле постоянно көрөм да, аябай жакшы, сенин күйөө арманың болом да. Мен сенин күйөө арманың болом, фанатка сенин эмеңдин, ушу талантыңдын, вообще вот умничка. Анан ушу көп көрдүм, анан качан мени чакырат болду экен, мен деле ырдагым келип атат деп жүрдүм. Баягы орустарда айтып коет го, белой завистью көрчүмүн да. Ошон үчүн сага да чоң рахмат, Алтушкам. Эчтеке эмес. Эрмек, сага дагы ийгилик. Мына мен менен чогуу ырдап атасың. Азыр дагы дуэттерден да ырдайт окшойбуз экөөбүз биригип алып, э? Мен аракет кылайын. Мен эми андай деле Омардай ырдай албайм, бирок кээ бир ырчылардай ырдай алам. Анда болду да, азыр бирөө менен деле сольный концерт коюп атышпайбы канча мынчалар. Айтпайбыз, ушу ырдап жүрүп концерт коюп жүрөм деп коркуп кетем кээде, чыдап турайын. Ушул жагында эле болуп турайын деп, элдин баары ырдап алсын анан деп. Ооба, сый болоюн, сый болоюн деп. Убакытты жаргылчак менен салыштырса болот. Ал кыймыл аракети менен баардыгын майдалайт. Ал эми биз эң баалууларын чогултуп алууга аракет кылабыз. Өзүң жана жакындарың үчүн. Убакыт да турмуш сыяктуу эле өзгөрөт, бирок эң маанилүүсү муундан муунга сакталып келет. Ал бизди бактылуу кылат. Ал бардык учурда бар жана дайыма эң баалуу болот. Алия — ар бир үйгө жылуулук жана камкордук. Концерт кандай өткөрүп алдыңыз? Супер аншлаг менен. Супер аншлаг, филармонияда, э? Филармонияда эл батпай калды. Ооба. Анан Батпай калды. Сыртында элдер калып калды. Сыртта подземкада отурушту дейт го күтүп, э? Ооба. Анан деген мен айттым, эми бир эле күн болуп калды, эми дагы анда бир 2 күнгө суроолор боюнча концертти азыр ойлонуп аткан кезим да, каякта берсем, ошо филармонияда эле берсемби деп. Анан артисттерге эми акча төлөш керек да. Мында сыйлап келип атышпайбы. Ошондо кимди чакырбай эле койсом деген ой, эме, ой туулдубу? Кайсы ырды ырдабай койсом деп. Жок, могу келген артисттердин бирөөсү бир сизге таарынып, балким, эмне тыйынын бербей атат, анан мындай сиз мындай кичине өкүнүп, могуну чакырбай эле койсом болот. Жок, бул концертимде, мына могу өткөн концертте, мореки 25 жылдыгымда баары бекер келишти да, мага акча алып келишти, конверт көтөрүп келишти. Өздөрү? Ооба, өздөрү баары. Ырдаган аз келгенсип, репетицияга келген аз келгенсип, бала бакыралар менен жүрдү да, садиктен алып келип алып репетицияга келишет. Анан еще конверт көтөрө келишти, таң калдым. Эми кайта ошо конверттерди бериш керек да, ошон үчүн 2 күн концерт берейин деп атам суроолор боюнча. Балким, мында да, бул концертке да конверт демек. Ошондой эле болсунчу, э? Болсун, болсун. Сен да келбейсиңби конверт көтөрүп? Конверт мененби? Мейли, мейли, мен келе албай калсам, конверт салып жиберейин, э? Болду, келиним келсе болду. Кудай буюрсун, кудай буюрсун. Жакшы, Асель эжеке, ырга өтөлү. Кайсы ырды ырдайлы? Кайсы ырды? Эмелерди ырдай бербейлиби, чекесинен кете бербейлиби? Ооба, жана сиз айткан порядок менен. Суктана чогуу ырдайбыз. Сен да үйрөнө берсеңби дагы анда. Айтып туруңуз. Деген жер бар. Билей турган жерлер. Мындай. Мерген турган байке келип турсоң, эфирди жарып кеткен. Болду, Мерген. Ау, ау деп бакырып. Султанам, султанамын, жап-жашыл айланам, укуштай жаз көркөмүн, теңелбек сага гана, теңелбек сага гана. Эй, тартынбай бери карап, күлчү жаным деп кучактап жүзүмдөн сүйчү жаным, түбөлүк сүйүм болуп жүрчү жаным, жүрчү жаным. Тартынбай бери карап, күлчү жаным деп кучактап жүзүмдөн сүйчү жаным, түбөлүк сүйүм болуп жүрчү жаным, жүрчү жаным. Могу жердечи, карачы, э, кандай ажайып, э, аппакай кар. Булуттар. Асман ачык. А могу сол жакта Бектур жашайт. Оң жакта. Дачасы. Кире кетели. Келчи Жаныма тартынбай бери карап күлчү, жаным, деп кучактап жүзүмдөн сүйчү, жаным, түбөлүк сүйүүм болуп жүрчү, жаным, жүрчү жаныма, суктанам. Жаным, кол чабам. Мен да чалып коеюнчу. Ооба. Тиги байкелерге. Ооба, Асель эжеке. Ооба. Сонун Бек байкенин чыгармасы. Бек байке, кол чабуулар анда чындыгында. Бирадор Османович, сизге кол чабуулар. Бирадор байке, чын. Бирадор Османович. Мен мурун Бек дечүмүн, анан кийин баягы жыл өткөн сайын өтө баштайт экенсиң да, өтө сыйлап адамдарды. Ошон үчүн мен Асель Алымкуловна, ал Бирадор А Османович. Сизге ушинтип кайрылабы, Асель? Бүтө эле да. Не, Бирадор Османович Асель эле дейт, эй, Турдалиева дейт, эй, Турдалиева, кандайсың дейт. А сиз барганда такылдатып, э? Бирадор Османович. Тахти, тахти, тах, тах. Баягы күнү эмеде, интернеттен көрдүң го. Силердин балдар болсо керек эле. Жок. Асель Турдалиеванын үйүнө барганда эшигин кантип такылдатасыңар десе, тахти, тахти, тах, тах деп. А Асель Турдалиева аябай эмгектенип иштесе, эмне деп айтасыз десе, Асель трудолюбивая деген өлө жакты мага. Сенин балдарың. Болушу мүмкүн. Мен өзү Фрунзеде төрөлгөм. Анда атам менен апам студент кездери, атам таксовать, таксист болчу. Мага окшоп. Да. Таксист. Кепкасын да кийип алчу. Ошол кепка болот дейм, э? Плиз деген. Плиз, мага отурчу деп, иностранецтер көп келчү да Фрунзеге. Ошол кезде атаман кичинеси элечи. Раматылык киши. Анан 6 айымда мен деген өлүп былтыйган кыз экенмин да. 4-8, ооба, 4-8 төрөлүп турдум да, элестетсең. Девочка богатырь деп төрөлүп турдум да. 4-8. Мамам 3 күн толготтур. 12 ай жаткансыз го анда. Ошондо төбөнүн этин жеп койсо керек, мамаман сурап көрүш керек экен. 4-8, жакшы. Жамгыр жаа бериптир да 3 күн бою, ошон үчүн такти тактан баштадым. Төрөлгөндө да ошентип төрөлгөнсүз. Ооба. Такти, такти. Обычно балдар башы менен чыгат го төрөлгөндө. Мен буту менен чыгып алыптырмын да. Э, серьезно? Бир бут, э? Шпагат, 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 бир бут, анан баш чыгып. Чыксам, эптеп эле монтип, баягы сахнада кандай жүрсөм, ошондой чыксам керек. Жок, ботинка менен дейт го. Штака менен. Ооба, штака, платьячан дейт го ошондо. Жана күйүп турган платьем бар эле го, ошону менен чыксам керек. Жалтырактар. Диоддор менен. Микрофон дейт анан. Шнуровой киндик да, акыркы кесип коюшкан. Мама, кечирип коюңузчу, секреттериңиздин баарын айтып салдым. Анан ошентип төрөлгөн экенмин. Анан 6 айымда мени чоң энем, эжекемдер болуп, Айса эжем, Калишекемдер болуп, мени өлө жакшы көрчү, бет момундай дейт, вообще көз көрүнбөйт дейт, мурун. Бет эле 1-2 килограмм окшойт, э, калганы 2-8. Көз деле көрүнбөйт дейт, эки эле тешик дейт, эме мындай дем алган, анан көз момундай дейт. Вообще от того, что я такая жирная была. Анан 6 айдан кийин анан куса болуп, анан аябай ооруп калып, больницага жатып калып турдум да. Ошону менен эле анан кайтадан арыктап. Диета кармап, анан тренировка кылып деп коюшпу 6 айыңызда? Эме, ырчы болом да, диета кармайын деп. Танцыга барайын деп. Апам диетага отур деген окшойт да. Кеттик анда. Кеттик. Над вечерним городом моим Эй! наплывают тени вечеров. Как прекрасен ты в такие дни, на вечерний город посмотри. Посмотри, увидишь ту красу, чем объят любимый город наш. Как прекрасные творения твои, мать природа еще раз сотвори. Фрунзе, красивый город наш, Фрунзе, цвети и радуй нас, Фрунзе. Я люблю тебя, живи, ва-ва-ва. Фрунзе, сулуу шаарым менин, Фрунзе, гүлдөгүн жашагын, Фрунзе, мен сени сүйөм, жаша. Как прекрасные творения твои, где родились братья и отцы, где всю жизнь не проживешь и ты. Проживут и правнуки твои. Как прекрасна жизнь ты моя, много света, счастья и добра принесешь не только одному. Наш вечерний любимый город наш Фрунзе, красивый город наш Фрунзе, цвети и радуй нас, Фрунзе. Я люблю тебя, живи, Фрунзе, сулуу шаарым менин Фрунзе, гүлдөгөн жашагын Фрунзе, мен сени сүйөм, жаша. Я люблю тебя, живи, мен сени сүйөм, жаша. Тырмактарым подрать этип койду, уважаемые профессионалы, кечирип коюңуздар. Нарында чоңоюп өстүм, бирок кичинекей кезимде эле ырдачумун чынында. Гүлдесте ансамблинде ырдадым, анан Долон ансамблинде, анан уже все эмеге чыгып баштадым. Фрунзеге келип, телевидениелерге тартылып, анан Нарындын кичинекей жылдызы деп чыгып баштадым да. Баягы чоң сахнага чыгып, албуттанып могун Более менее серьезно гонорар алып уже. Гонорар эме болчу да, талон. Советтер Союзунда беле. Талонго эмне берчү дебейсиңби? Айтыңыз. 5 килограмм эт, японский жоолук, Уктукчу. 5 пачка индийский чай, сливочный май, анан 3 метр материал берчү. А если атама бере турган болсо, рубашка берчү, апамдарга бере турган болсо, анан мен апамдын колунда чоңойгом да, анан эле кыжаалат болчумун, кимисине эмнесин алып барып берем депчи. Анан апам деген болду, ырдабайт, артист болбойт, бул акырын, акырын, акырынчы, могу жылкынын келаткан, акырын, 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 о зыңгылден кетти. Нарындан десеңиз, жылкылар келет. Ооба, кеттик анда, элдин маанайын көтөрөлү. Көп эле тойлордо болуп калып. Ооба, тойлордо талкалайбыз да. Оп, мындай жерим бар да, о кебетең менен каякта жүрөсүң? 3 күндөн бери үйдө жоксуң. Кана айлык, эй, кана жаныбарке премияң? Кебетесиң карачы, жанында да бирөө нечи туруптур, акымак десе. Кетип атам, эй, мен Нарында деген жерим бар. Кеттик. Ал эмне жүрөт, бул эмне жүрөт? Үйүм толо колхоз байлап, кошуналар күлөт. Мен байкуш жүрөм, итке окшоп үрөм, үйүшүп турам, тамак жасайм, күнүгө жүдөйм. Менин тууганым, сенин тууганың, урушасың, кыйкырасың, эмне кылганың? Ой, эптеп чыдап кой, мынча кыйнадың. Кой, алтыным, туугандарга уят кылбагын. Түшүнчү, жаным, канча бут кирсе, шончо кут кирет деген сөз бар элибизде, сабыр кылсаңчы, мейли, чыдайын. Канча бут кирди, бут эле кирет, бут эле кирет, буттан кабар жок. Азыр деп атам мен сени, эй. Бул ким менен? Камчы аке мененби? Ким менен? Коммерсанты бар, ич чөлгүдөй тар, абитуриент, студентпи, бекерчиси бар. Туугандарыңан мен тажап бүттүм, бут коерго жерде калбай, көзүм, үйүм тар. Сеники жокпу, толтура келет, өзүңдүкүн байкабайсың, аны ким сезет? Базарчыларың канча келишет, жээниң барбы, тайкең барбы, толуп кетишет. Түшүнчү, жаным, канча бут кирсе, шончо кут кирет деген сөз бар элибизде, сабыр кылсаңчы, мейли, чыдайын. Канча бут кирди, бут эле кирет, бут эле кирет, буттан кабар жок. Панажыбай бийлейсиз, Асель жүзүн кантип бийлемек элем? Ай, мен мындай узун чоюлган ырларды, сиздин ырларыңыз дейт эме экен дейт азыр. Түшүнчү, жаным, канча бут кирсе, шончо кут кирет деген сөз бар элибизде, сабыр кылсаңчы, мейли, чыдайын. Канча бут кирди, бут эле кирет, бут эле кирет, буттан кабар жок. Түшүнчү, жаным, канча бут кирсе, шончо кут кирет деген сөз бар элибизде, сабыр кылсаңчы, мейли, чыдайын. Канча бут кирди, бут эле кирет, бут эле кирет, буттан кабар жок деген жери бар. Хоп, жаңылмач экен го дейт ырларыңыз, мен чоюлуп ырдап көнүп алып турмун дейт. Жакшы. Сиздерге да чоң рахмат, рахмат, рахмат. Бул ыр эмне болуп жаралды? Бул ырдын эми баягы 2000-жылдары биз, Кубик Калыков экөөбүз, өзүбүзчө бир проект түзүп алып жүргөндөн кийин, Асель сонун ыр, идея келди деп, анан ушунда «Бут эле кирет, бут эле кирет, куттан кабар жок» деген неме да, жанагы канча бут кирсе, ошончо кут кирет деген бар го. Ошондон чыгып келип, анан ушул ыр жаралган. Сразу клип жасаттык. «Демдин балдары менен ырдасаңыз сонун болот эле», — депчи. Давай анда, Камчы сонун ырдайт, үнү аябай жакшы го эмеси, үнү деп. Анан Камчы «Ай, бодро» деп сүйлөйт го, «Бодро, бодро, бодро, сен ырдайм» деди. Ошентип анан клип чыкпады, менин үйүмөн эле тартылды, трехкомнатный үйүмдө эле, съемочный группа. Бир комната Камчы байкеге. Бир комната. Кухня. Калгандардын баары эми биз. Жетинчи класста жиберди Москвага. Биз эми жаңы жылга 15 республиканын эмелери барды да, артисттеричи. Колума 100 рубль берди. Ал кезде 100 рубль деген ал бир зарплатадан да көп. Ал бир зарплата менен биз, ата энелерибиз дегенчи, бизди бакчу. Ооба, 100. Кийим алып берчү. 100 рубль деген 100 японский жолук болчу да. Ошо да. Ошо 100 рубль менен бардым, ушундай подароктарды алып келдим. Анан 25 рубльга өзүмө көйнөк алдым. Ошондо мен, мага аябай күч берди да, мен өзүмө ушундай стимул болду. Мен бүттү, уже сегизинчи классты бүтүп туруп эле, мен музыкальный училище Күрүңкеева окуйм деп туруп, анан кийин окудум, аякты бүтүп, анан Ташкентке кеттим, театральный институтка. Келип эле анан эме жарым жыл куурчак театрында иштедим же иштеп эле аттым. Анан именно куурчак театры «Такти так ырдайсың» деди да. Анан мен угуп алып: «Ай, эмне деген ыр бул, кантип эле жамгыр деген такти так болсун?» Эми планда да эчтеке дей албайсың. Ырдап эле, анан эртеси эмеге, Дворец спортадан ырдап турган нерсеси, эртеси бум болду да. Жаман звезда болуп кеттим да, уже эл тааный баштады. Өзүмчө эле мындай толкунданып эле, беттерим кызыл болуп эле, аябай мени тааныбады. Айкүлка эчку мени тааныбады. Мен могу баянка ырдаган кыз дебедиби зонтикчени деп, битте ар бир нерсеге. Троллейбуска отуруп алып, анан кийин уялып, троллейбус менен эле жүрчүбүз да. Маршруткага да акчаны аяйсың ал кезде. Мисалы, Асель эже, баягы Москвага бардыңыз, жетинчи класста 100 рубль алдыңыз, көйнөк алдым дедиңиз 25 рубльга. Калганын үйгө алып келдиңиз да? Жок. Эмне кылдыңыз? Мамама жоолук алдым японский. Японский, российский. Апама японский жоолук алдым, аябай көп нерсе алдым. Анан алты бутылка кола алдым, ой, пепси болчу ал кезде. Ушу кола, пепсилер жаңы кирип атты да бизге. Баягыраак кошуналар ичсе, мынтип карап. Карап, шилекей агып, жыты мурдуңа келчү беле. Ата энеси кетип калса экен да, ата энеси кеткенден кийин сабап алып койчу. Кола деген ушундай турат. Ошо кола алып келдим, анан эме алып келдим баса, мандарин. Мандарин. Нарынга элестет, мандарин жок да бизде, только эме өсөт да, арбуз, анан эме. Банан. Банан өсөт. Бананды биринчи жолу эмеден жедим. Ат баштан. Жок, ат баштан жедим. Ат баштан жеп көрүп, самын жегендей эле болдум. Мен азыр деле бананды көп жей албайм, ошо эме калып калган да, балдардын баары. Чычтанат деп коесуң. Кескенде. Ат башынын бананы. Теңи мындай эме, мындай кара, теңи мындай ак болуп турат да. Ат башынын бананы демекчи. А бул жаңы ырбы? Бул эми жаңы ыр да, бул деген. Качан жазылды? Жаңы жазылдыбы? Жаңы эле жазылды, ушу 25 жылдыгыма. Муну деген эме, НН экөөбүз ырдайбыз, а клип тартылат. Клипке болсо бүт жылдыздар сен баш болуп. Нене, кайсы ырды ырдайлы десем, нежелательно про акча деди. «Мне так нужны деньги» деп. Чуть акча керек болуп атат. Аранжировканы ким жасады да? Жаныш. Дем театр эмеде, гангстерлер. Деген очки кийип ырдаш керек экен. Заман келди, адамдар чуркайт баарысы. Акча, акча деп турат жашы карысы. Сиз дагы. Акча деген оорунун жокпу дарысы? Айтпагыла. Жокпу дарысы? Кайда? Акчаны бийик койгон, баары дайым санашып, акча эсебин. Жакшы мага күйөө бала берсин деп ушуну тилеп келатам. Сендей күйөө бала болсо, мен арманда эмесмин да. Кудай буюрса, мындайлар аз го. Тем более Кытайда. Издештирип койчу анда. Тем более Кытайда. Кытайда жок эле болсо керек дебейсиң. Жок. Так, а вдруг, ким билет, эртең бүрсүнү Кытай күйөө бала келип калса? Жок. Аселечи. Бегай экөөбүз контракт түзгөнбүз ал жагынан. Контракт бүтөт да бир күнү. Бир топко чейин да. Кытайга турмушка чыкпайт го дейм. Жакшы калк, мен эчтеке дебейм, бирок эми баягы бир кудайдан ал пешенесине жазып койсо, айла жоктон. Кыргыз кошом Кытайда муруту бар мындай. Бек байкеңдей. Анда сен өзүң там эме командировать этип бересиңби? Мен анын тиги эме болом да, кайнагасы болом да. Кайнагасы, туура. Кайнагасы болуп, карап, жүгүндүрүп, аны келип калсаң бизге, Асель апа, нихао. Нихао, нихаоңду билбейм. Куда сөөктүү болгум келет, куда сөөгүм менен жыргагым келет мен делечи. Кудайдан тилеп атам, жакшы куда сөөк берсин, ошолор жанымда болсун депчи. Анан нихао болуп жүрсөк, жок, бакаларды жеп. Эме, бабуля, бизге деген эме жылан алып келип, жейсизби, ооз тийип коюңузчу деп. Жыландан лагман кылып бересизби? Момундай толтура жыландар. Скорпиондон кичине жеп койбойсузбу мындан десерт деп. Скорпион перец барбы десе, ана скорпион берип коесузбу? Тарта тарта деп жеп. Рожкин ордуна эмелер, жыландар. Башын кызыңыз жазып берген окшойт, китайский стилде. Дос, дос, дос. Шанхайский стилде. Дос, дос, дос. Эй, друг, друг, друг. Бакыт тапканда. Бакыт тапканда. Жанып асманда. Эй. Ак тилекти арбын угамын. Угамын. Маанай чөккөндө, жашын төккөндө, таңкыгыла үмүт чырагын. Дос, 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 дос кыздары, дос бололу биз бирге, доско жаның кош. Дос, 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 дос кыздары, дос, турмуш кыйын, татаал, болбойлу биз бош. Бул жеринде сөздөр жакшы экен, Аябай катуу жазылыптырбы? Катуу жазылыптыр. Философский. Туулган күнүм бүгүн, сүйүнөм, досторумду күтөм үйүмөн, кубанамын, төгүлөм, кээде жумшак өкүнөм, дагы бир жыл кетти өмүрдөн. Өкүнөм эмнеге, чоңойсом да эниме, наристемин али кичине. Эң маанилүү. Французский сөздөр туурабы? Мындай Бегай жөн. Ай, ай, кызым, күн кызым, аппак гүл кызым, жүрөгүм толуп жанымда, аман жүр, кызым. Меники го муруну, кара көздөрү, андан башка бөлөгү сүйлөгөн сөздөрү, о атасынын эле дал өзү. Ах, байке, эгер сизге уялбастан барсам, алдыңызга ийилем, кол сунуп жатырсам, келесизби биге, келесизби биге, келиңизчи, байке. Эх, байке, эгер сизге тартынбастан барсам, алдыңызга ийилем, кол сунуп чакырсам, келесизби биге, келесизби биге, келиңизчи, байке. Ушу менен бүтөбү, э? Ушу менен бүтөт да. Анан тиги байке келеби, келбейби? Ушуну күтүп атам эми азыр, балким могу жерде туруп турар. А, мына келатат. Мына, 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 тосуп алалы. Ат минип алыптыр го. Мен өзү негизи ушу ат минген бир менен араба менен жүргөндү жакшы көрөм. Арабасы да бар экен. Ооба, көрдүм, аркы жагында. Ноокаттабыз. Анан күндүзү концерт берип атам да. Анан эме, концерт болуп атат. Анан мен бир эме, 100 долларлык бир көйнөгүм бар болчу, өтө кымбат ал кезде. Айтпадым жана диод менен күйгөн депчи. Ага постоянно батарейка эле издеп басып жүрчү. Ал батарейкасы жанагы крона. Анан көйнөгүм күйөт, анан коронкам күйөт да. Анан ошентип, анан свет өчтү. Свет өчкөндө эле анан мен елкадай болуп эле, көйнөгүм мынтип фарфоровый эле, анан на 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 жана сен айтпадыңбы, аябай сөзү гениальный экен деп. Ошол эки ырды ырдап атсам эле, свет өчүрөт. Бирөө туруп отуруп алып, кызуураак окшойт, сөктү да жанагы кыргызча элечи. Ой, ушундай. Елочканы сиз билесиз, елочканы. Мен көрүнбөйм да. Ой, это дедим, ушундай, ой. Урду. Ур болуп аткан. Анан мен Бегайдын папасы деп айтам. Азыр мен тергейм ал кишиничи. Алып туруп, собор келип туруп эле, светти күйгүзүп туруп эле, анан эмеден алып эле ыргытып отурган жеринен. Ой, ой, байке деди. «Неме деп эле кетти. Ошону менен анан эшикке алып чыгып кетишти. Анан мен ырым бүттү, эме, до конца болбой калды, теңинен эле токтоду ырым. Ошондон эле концертти токтотту, бүттү. Елочка тарылды. Давай да, кеттик ичинде экинчи. Анан эшикке чыгып, Чагычылар менен. Уже милиционерлер келип калыптыр. Ошентип анан чын эле айтайын, кечирип койгула, кечирип койгула. Мен Асель Турдалиновну аябай жакшы көрөм. Мен жакшы көргөн нерсем менин ичимде калбайт, мен сыртыма чыгарып турушум керек дейт. Анан ошентип да чыгарабыз сыртынан. Ой, елка келип алып. Жок, биринчи жолу көрдүм ушундай елканы. Эмне дерими, байкушту баягы бир ичинде бир жакшы нерсесин айтайын деди окшойт. Анан тиги кишиге жакпай калды да, Бегайдын атасыначы. Кээ бир алка жулкадан ушундай моменттер болгон. Анда эмесе экөөбүз дуэт ырдабайлыбы, кандай дейсиң? «Лалалай» деп эле турчу, жанагы гениальный жерлерди, философский сөздөр сен айтып турчу. Ла ла лай. Хорошо. Сөз болбой деп элге курганым, кылдаттаймын дайым урданым. Көрүп калсам сени көчөдө, түптөп калам сага суктанып, карап калам сени суктанып, шыбыраймын сага булугуп. Келчи, гүлүм, мага, келчи, гүлүм, мага, келчи, гүлүм, мага, келчи жөн гана. Келчи, сүйүм, мага, келчи, сүйүм, мага, келчи, сүйүм, мага, келчи жөн гана. Келчи, сүйүм, мага, келчи, сүйүм, мага, келчи, сүйүм, мага, келчи жөн гана. Келчи, гүлүм, мага, келчи, гүлүм, мага, келчи, гүлүм, мага, келчи жөн гана. Батаңызды бериңиз, биз аттаналы. Жол узак, менин көлүгүмдө минип кет. Даткам, жорго дайын болду. Каяка? Үйгө, Алайга. Өнөктөштөрүбүз бар. Ошондон силерге белектер берип коюуга уруксат этиңиз. Биз абдан кубанычтабыз. Дагы бир жолу абдан ыраазымын эфирге келгениңизге. Дагы буюрса, коомдук биринчи канал жана Ютубтан, биздин каналдан көрсөңүз болот. Анан артынан тапшырсак, бул Жорго такси, биздин өнөктөш. Ошко чыгасыз, балким учасыз Москвага, жанакы концертке платье алганга 25 рубль. Ошондо рубльга, ой, платье жакшыраак алыш үчүн. Бияктан таксиге экономить этиш керек. Ой. Аэропортко чейин акысыз жол жүрүү. Ошондо көйнөк ала алып турбаймынбы? О, көйнөк, туфлиси менен аласыз. Ой, жакшы, рахмат. Эгерде жоргону колдонсоңуз, анда перчатка да алсаңыз болот. Жорго, рахмат сиздерге. Ооба, аэропортко чейин чалып эле, алдын ала заказ берип койсоңуз, албетте, аэропортко чейин алып кетет, жеткирет. Эме, өмүр бою? Өмүр бою бир жолу. Рахмат. Өмүр бою, хоть 30 жылдан кийин, но бир жолу. Балдан. Кат койсоңуз болот кийин. Жоргого узун өмүр кааламакчымын анда. Ооба. Анан бизде «Арно» деген долбоор бар. Бул «Арно» тиги жылдыздар күйөрмандарын видео куттуктоо менен куттукташат да, телефон чалышып. Анан бул купон сизге берем. Бул купондун жардамы менен сизди «Чоро» тобу, «Чоро» тобу деген билесиз, «Чоро» тобу сизди акысыз бир жолу куттуктайт. Это купон, жоготпоңуз. Жакшы экен. А кийинки келе турган конок, сизден кийин келе турган конокту сиз куттуктайсыз бир жолу. Мурун Чоро келди беле мурун? Келет, бүгүн келет. Бүгүн келеби? Вот ошол купон сизге, «Арно» деген. Рахмат. Видео Сонун. куттуктоолор күйөрмандар үчүн. Анан биздин жакшы бир өнөктөшүбүз бул «Алия» соода маркасы. Бул эми бул жерде Менин мамам аты Алия. Э? Ну, сиздин атыңыздан, ооба, апаңыздын атынан койгон туруп. Алия жумуртка кошулган, мынакей, жайма, лапша, мына гүлчөтайга бар экен, беш бармак бар иши. Спагеттиси бар турбайбы? Ооба, чын жүрөктөн, мынакей. Рахмат. Концерттен кийин акырын келип, чарчап, бышырып. Семирип да. Семирип концерттен кийин. Бала Рахмат. төрөлгөндө бултуйбадыңызбы? Ошондой болуп калайынбы? Ал эми биз, Муса эжеке, сизге жаңы өнөктөшүбүз пайда болду бизде, «Биф бургер». Рекламадан көрүп жатасыздар. Сизге сертификат атайын эмеден, файлдан чыгарып эле коеюн, а то могу кардан эме, сертификат недействительный болуп калышы мүмкүн да. Каалаган күнү, Асель эже, 1000 сомго барып бургер жеп кетсеңиз болот. Мен өзү Команда. бургер мургерлерди жечү эмес элем, бирок сенин колуңан жейм. Ооба, барып туруп, смело мен деп туруп, бирок бир эле условие: өзүңүз да барышыңыз керек. А, мен барышым керек? Э. Эй, 1000 сомго канча бургер келет? 1000 сомго билбейм, бир жети сегиз келет да. Анда мен эме, бир туугандарымы ала барайын, э? Ооба. Сен да той бар, э? Той өткөзүп калсаңыз. Анан Асель эжеке, биздин күйөрмандар үчүн, Ютубтагы күйөрмандар үчүн, биз баягы мен Америкага барганда Элнура деген журналист кыз өзү жөн келбестен мага да подарок алып келиптир, анан күйөрмандарга да бир подарок алып келиптир. Тамашалап, тиги сен эле бересиң подарок депчи. Сиз дагы күйөрмандарга, Ютубтагы күйөрмандарга компакт диск ойнотом дедиңиз, э? Компакт диск берейин. Ооба, диск Асель Турдалиева эжекебиздин чыгармалары менен жана жеке автограф менен. Так, достор, анда эмесе эфирди жакшылап көргүлө. Асель эжеке өзүнүн компакт дискин ойнотот сиздер үчүн. Ал жерде автографы бар, эң сонун чыгармалар, ырлар. Балким, шарт болуп калса, ошо уткан күйөрманды Асель эже өзү жеке жолугуп, балким, куттуктап коет да, карматат. Биз аны видеого тартып туруп, эмки эфирге да чыгарабыз. Ошондуктан эфирди жакшылап көргүлө. Эфирдин бир жеринде биз Асель эже менен, биздин монтажерлор менен биргеликте бир жерде кичинекей бир зонтикти чыгарып коебуз. Зонтик эмнеге себеп дегенде, баягы так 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 деген хит ырлардын эстетип, баягы зонтик менен ырдачу эмеспиз. Ошон үчүн бир жерден зонтик пайда болот да, жок болуп кетет. Бул монтаждын күчү менен эмес, күчү менен ойлобогула, биз зонтик менен отурабыз бир жерде, анан ошол жокко деп бир жерден чыгып калат кичинекей бир зонтик, зонтикке окшогон бир буюм. Ким туура таап туруп биринчи болуп, ал мен ойлойм, көбү табат, биринчи болуп ким туура тапса, кайсыл мүнөттө, кайсыл секундада чыкты ошол зонтик, кайсыл жерде турат, экрандын кайсы бөлүгүндө, эмненин үстүндө, эмненин астында, ошону тагыраак жазсаңыз, ким туура тапса, анда Асель эжеден белекти аласыздар. Биринчи ким тапса, айта кетишибиз. Анда эмесе, Асель эже, уруксат болсо, «Театр» деген ырыңыз менен эфирди жыйынтыктайлы. Бул жаңы ырдын бет ачары, урматтуу күйөрмандар, сиздер. Эч жерден кете элек. Кете элек. Кете элек. Кудай буюрса. Анда эмесе жакшы салт болуп калыптыр биздин. Эрдибектин машинесинен. Биздин машинеде бет ачарларды ачуу. Анда эмесе көрөлү, достор. Эжекебиз сөзүн, мынакей, альбомдо жазылып турат, кээде кээде окуп, ырдап берет туура түшүнүү менен. Анда эмесе кеттик. Бунун сөзү Бактыгүл Чотура эжекебиздики, обону Мырзали Жээнбаевдики, аранжировкадагы Мырзалиники. «Театр», э?